Тушкул көчө менен Горбанецке барат. Горбанец менен Радон менен Рейдтин максаты жаркыраак маякчалар жана бийик үн чыгаргычтар менен жабдылган Атайын багыттагы автоунаанын тоскоолдуксуз өтүүсүн камсыздоо. Андан сырткары айдоочуларга Атайын бийик үн чыгаргычтары бар унааларды тоскоолдуксуз өткөрүүнү эстетүү болуп саналат. Рейдтик жүрүш алгач облустук жол кыймылын көзөмөлдөө кызматынын алдынан башталды. Тез жардам унаасын майы кызматкерлеринин 6 унаасы коштоп чыкты. Тилекке каршы жол бербеген унаалар көп кездешти. Алардын ар бирине жеринде протоколдор түзүлүп, айыппулдар салынды. Үсөн Сматов 15 жылдан бери шаардык тез жардам унаасында айдоочу болуп эмгектенип келет. Бул жылдар аралыгында далай жолу жол бербеген айдоочуларды көргөн. Айтымында ушул сыяктуу рейдтерди жүргүзүп, айдоочуларга түшүнүк берип туруу бул алардын ишинин жеңилдешин шарттайт. Скорый дагы башка машиналар бар, спец машиналар. Аларга деле жол көбүнчө берилбейт өзү. Анан бүгүн мына рейдтин немесинен жыйынтыгында деле көрүнүп турат. Көп машиналар жол бербей атат. А бизде скорыйда көбүнчө алиги тяжелый ооругандар болот. Ошого окшогон жерлерде такыр эле жол берилбей калат да. Анан ошондуктан көп кыйынчылыктар болот. Ошол себептен мына спец ГАИ кызматкерлери менен ушулар менен бир ай сайынмы дегендей ушундай бир иш-чараларды өткөрүп турсак, шуну жакшы болмок да. Жалал Абад шаарынын ички көчөлөрүн кыдырган рейд Сузак районунун аймагындагы Ош-Бишкек унаа жолунда да улантылды. Ал жакта дагы тез жардам унаасына жол бербеген айдоочулар кезикти. Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 188 беренесинин 4-пунктунда Атайын жарык берүүчү жана үн чыгаруучу сигналдык түзүлүштөрдү иштетүү менен жүрүп бара жаткан транспорт каражаттарынын кыймылына артыкчылык бербегендерге 10 000 сом айыппул каралган. Айдоочулардын көбү Атайын каражаттагы автоунааларга жол бербегендери көрүнүштөр. Ошолордун баарына мыйзам чегинде чара көрүлдү. Ошо бүгүнкү иш-чарада 8 айдоочу аныкталып, алардын баарына протоколдор толтурулуп, айыппул салынды. Кошумчалай кетсек, маяк аталышындагы мындай рейдтер мындан арыдагы облустун ар бир аймагында улантылып турат. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, жаңылыктар үчүн.